Ассалому алейкум, урматтуу достор, туугандар, френды, френдесы, достор и достушки. Азыр могу Жалал Абад шаарыга кире бериште турамын мен. Сол жагында Байэл базары, өзү бул Сузак району жери, Жалал Абадтын границасы, Жалал Абад менен Сузак районунун границасы. Могул жер Азык Ордо супермаркети. Көп көп адам суранды, дайыма комментарийде жазат, ушул жерди тартып койбойсузбу деп. Бүгүн жолум түшүп калыптыр ушул жерге. Мына бул жактан биз көрүп турабыз, бул жак круговойдон, Сузактын круговойдон келген жол, Жалал Абадтын главный жолу, бары бары Ленина жолго өтүп кетет көчөсүгө. Бул жактагы илгери тала эле, билесиңер, бул жер ярмарка эле, бул жер тала эле. Азыр бир 20 жылдан бери өсүп, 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 бул жер дагы чоң конуш болуп, миңдеген адам жашайт, миңдеген. Күнүгө бул жерден миңдеген машина өтөт, миңдеген адам басат, а бирок тротуар аттуу нерсе жок бул жердечи. Азыр вот көрүп атканыңардай, адам басканга мүмкүнчүлүк жок, машиналар жүргөнүн көрүп атасыңар, өтө кооптуу. Ошол үчүн мен Жалал Абад областынын ыйгарымдуу өкүлүнө Абсаттар Сыргабаевичке, Абсаттар Токтогуловичке кайрылгым келет, Сыргабаев Абсаттар Токтогуловичке, ошондой эле Сузак районунун акимчилигине, ушул, может быть, Жалал Абад шаарынын бийлигине, баардыгы биргелешип бир тротуарга аракет кылып койсо. Азыр бир аз жүрөйлү, көрөбүз. Азыр велосипедчен өтө кооптуу. Азыр могу нары жактан уже келет. Азыр силер көрүп тургандай, могу жолдо жүрүш керекмин мен, адамдар деле жолдо жүрүш керек, себеби эки жактан көрүп атасыңар, тротуар аттуу нерсе жок. Курукчулукта чаң, жамгырда лай. Мына наркы бет дагы эле ошол акыбал, базар жакта эле ошол акыбал. Бул негизи мамлекет, өкмөт ким үчүн? Эл үчүнбү же эл мамлекет үчүнбү? Шаар эл үчүнбү же эл шаар үчүнбү? Ошону чечип алсак. Мына бул жагы стоянка, адамдар, көрүп атасыңар, жол менен басып кеткенге мажбур. Мына машиналар каалаган жерде, бул жерде дагы жок. Мына Жалал Абад шаарына кирип келип атабыз. Шахзат, салам алейкум. Мына дагы мындай чоң машиналар жүрөт, жаш балдар мектепке барып атат, келип атат, ушу жол менен басып атат. Ушул жерди караштырып берсеңер, урматтуу бийлик. Могу бул жерден мына Жалал Абад шаары, Жалал Абад шаарында уже бул жерде тротуар бар экен. Могул жерде адам баса турган бир жагында тротуар бар экен. Ошол комментарийларыңарды жазгыла, хейтиңерди жазгыла, бөлүшкүлө, жазылгыла. Рахмат баарыңарга.